Салам, достор. Дегеле адам менен барлашып жатканда, же адамга кайрылганда, же суроо бергенде, ошол адамдан кайра кандай жооп алгыңыз келери тууралуу ойлонуп көрүңүз беле? Көп учурда ойлонбойбуз, биз жүрөккө эмне толуп турса, оюбуздун телевизордун учунда эмне турса, ойлорубузда эмне болсо, дароо эле шарт эле тарс эле чыгарып салабыз. Түп түзмөтүз эле. Анан экинчи тарап барганда реакциябызга кайра өзүбүз таң калып калабыз. Бирок суроо берерден мурун, бир нерсе талап кылардан мурун биз дайыма өзүбүздү ошол адамдын ордуна коюп көрсөк. Эгер мага азыр келип туруп, мен кайрылган сөздөр менен, меникиндей эмоция менен, меникиндей тон менен, же болсо меникиндей дене тил менен кайрылса, мен кандай реакция кылат элем? Башкача айтканда, мен кайрылып аткан адамдан кандай результатты, же болсо кандай жоопту күтүп атам? Нааразычылыкты күтүп атамбы? Же атайын, кээде билесиздер, биздин ниетибиз ар кандай болот. Кээде биз ал адамдын ачуусуна тийиш үчүн, кээде какшыкташ үчүн, кээде жемелеш үчүн, кээде атайын таарынтыш үчүн, кыскасы ар кандай мотив менен кайрылабыз да. Ошондуктан келиңиздер, адамдар менен коммуникация болгондо дайыма өзүбүздүн максатыбызды эстей жүрсөк. Жана мага бир сөз бар: башка адамдар сага кандай мамиле кылышын кааласаң, сен да аларга так эле ошондой мамиле кыл деген сөз бар да. Ошондуктан келиңиздер, дайыма ошол нерсеге умтулалы жана кандай жооп алгыбыз келерин аныктап алып туруп, анан суроо менен кайрылалы, анан талап менен кайрылалы.